Туугандар, ассалам алейкум! Бизде бүгүн үч бөлмөлүү батир сатууга чыгып жатат. Азыр сиздерге ушул сатылып жаткан батирдин толук видео презентациясын кылып беребиз. Биз менен чогуу туруңуздар. Сиздер көрүп турган ушул домдон, бул домдун аты Бамонт, курган компания Sky House. Туугандар, азыр сиздерге сатылып жаткан батирди көрсөтөлү. Дизайнерский, өтө сонун, мощный ремонт болгон. Үчүнчү кабатта, жалпы аянты 96 квадрат метр, баасы 1300 доллар делип жатат, уступкасы болот. Сиздер прямой хозяин менен байланышка чыгып, сүйлөшүп, келишип, батирди алып койсоңуздар болот. Кеттик анда эмесе, көрсөтөлү. Туугандар, домдун сырткы фасадтары сары таш менен болгон, асты тараптары керамика менен болгон. Туугандар, батир мына ушул, көрүп атасыздарбы, ортодо жайгашкан да. Күн бияктан чыкса, күн бияка батат. Сиздердин батириңиздерге дайыма күн тийип турат. Кеттик эми, батирди көрсөтөлү, биз менен чогуу туруңуздар. Анан баса мына жактарды көрүп атасыздарбы, асфальт кылып койгон. Айтпай кеттим, полный асфальт болгон. Бул жол дагы кечээ жакында асфальт болду. Караңыздар, о, Фрунзенскийге чейин. Негизи Ош шаарынын ичинде полный асфальт жумуштары болуп атат, мощный болуп атат да. Туугандар, подъезддерин көрүп атасыздар, кандай сонун болгон. Мыналар керамика болуптур. Туугандар, көрүп атасыздар, а бул жагы үч очогу, террасасы, ушундай жерлер болот экен да. Туугандар, эки лифти болот экен бул подъезди. Көрүп атасыздар, беш квартира болот экен бул жакта. Сатылып жаткан батир мына ушул. Туугандар, биз азыркы учурда студия комнатасында турабыз. Бул жагы зал, бул жак кухня экен. Мына көрүп атасыздар, көбүнчө кинолордо көргөнбүз, Америкадагы кинолордо ушундай ортого столдорду коюп коет. Негизи буну сиздер жылдырсаңыздар болот экен. Проект боюнча мына сиздердин сол тарабыңыздарда, бул жакта диван коюлат экен. Бул жак уже телевизор зона, то есть телевизор көрө турган жер, бул жакта диванный зона. Ошентип өзүңүздөргө ыңгайлуу кылып бөлүп алсаңыздар болот экен. Бул батирди азыр сиздерге толук видео презентациясын кылып беребиз, биз менен чогуу туруңуздар. Бул азыркы учурда зал менен кухня болду. Эми сиздер менен жаш балдар бөлмөсүнө өтөбүз. Прихожийди дагы айтып кетели. Бул жакта мына кире бериш жери, бул жак основной эшиги. Көрүп атасыздар, жакшы эшик коюлган, бронированный эшик. Бул жагы теплый пол. Кайсыл жерди көрүп атасыздар, мына кафель, ушул жак теплый пол болгон. Мына ушул жактан жандырып өчүрөт экенсиздер. Бул жери ушул кийимдерди кое турган, бут кийим кие турган жери. Эми жаш балдар бөлмөсүнө кирели. Так, бул жак жаш балдар бөлмөсү. Караңыздар, кандай кенен. Бул батирдин дагы бир плюс тарабы, туугандар, күн сол тараптан чыкса, оң тарапка күн батат. Келсеңиз, мына жактан көрсөтүп коелу. Айнектен караганда сиздерге кандай сонун вид, көрүңүздөр. Машалла, баардыгыбызга ушундай батирлер буюрсун. Эми кийинки бөлмөгө өтөлү. Кийинки бөлмөсү ата энелер бөлмөсү. Туугандар, ата энелер бөлмөсүнүн бир плюсу, өзүндө санузелдери бар. Кана, кире беребиз. Киргенде бул жер ушундай диван кое турган жер экен, биздин сол тарап. Анан мыналарын көрүп атасыздар, өзгөчө. Негизи бул батирди дизайнерлер чийип берген, ошого карап туруп ремонт кылышкан. Бул жакта аял кишилердин местосы, бул жакта шкафы дагы бар экен. Караңыздар, акка мынандай алтын түс сонун жарашат да. Бул жакта ушундай чоң айнеги бар экен. Эми бунун жана айтып өткөн жерибиз, бул санузели. Өзүнүн ичинде душ, ажатканасы бар жок ушунун ичинде. Анан тандалган кафелдерди караңыздар, кандай богатый түстө тандалган, а карага серый мощный жарашкан. Эми общий санузелди көрсөтөлү, туугандар. Мына эшиктерди жаап коебуз. Так, бул общий санузел. Туугандар, караңыздар, мына керамограниттерин өтө сонун тандаптыр да. Карага, бул жака молочный экен, почти ак менен молочный аралаш экен. Көрдүңүздөр, туугандар, бар жок бар. Бул жака кир машина кое турган жери. Ремонтторун өзүңүздөр мына көрүп атасыздар, туугандар. Өзүңүздөр мындай бааңыздарды, мисалы, сонун болуптурбу, кандай болуптур, өзүңүздөрдүн оюңуздарды айтып кетсеңиздер болот. Туугандар, ушул батир сатууга коюп жатат. Бул батир Ош шаарында, Резиденция кичи районунда жайгашкан. Резиденциянын башталыш тарабында, Бамонт атындагы домдо, Sky House курулуш компаниясы курган дом. Домдун сырткы фасаддарын көрдүңүздөр, сары таш менен жасалган. То есть көп жылдарга чейин, иншалла, сиздерге кызмат кылып берет. Батирди дагы көрдүңүздөр, этажы үчүнчү этаж экен. Жалпы аянты 96 квадрат метр экен. Баасы болсо 1300 доллар берилип жатат, уступкасы болот. Азыр сиздерге хозяиндин номерлерин жазып калтырабыз, прямой байланышка чыгып, толук маалымат алып, соодалашып алып койсоңуздар болот экен. Мындай батирлер, мындай эксклюзивный варианттар бизде көп деле чыга бербейт. Туугандар, ушул менен биздин видео презентациябыз аягына жетип калды. Мага чисто ушул кухня жакты, туугандар. Видеону туугандар менен бөлүшүп, лайк басып, комментарий жазып коюңуздар. Ассалому алейкум, аман болуңуздар.